Так, мына акырындан баштай берели. Биздин бүгүнкү тема бул мобилдик контент жаратуу үчүн керек болгон техника. Эң биринчи, алдын ала сүйлөшүп алсак, биринчиден силер деген телефонго видео телефон аркылуу, смартфон аркылуу видео тартып, ошо контент жаратасыңар да. Ошондуктан баардыгы ушул темада болот, телефондун айланасында. Эң биринчи, эң керектүү түзмөк бул деген смартфон. Бул смартфонсуз азыр смартфондон эметели, отталкиваться эле, ушундан баштайлы. Дээрлик баардык телефондордо азыр видео тартуу мүмкүнчүлүгү бар. Баардыгы өзгөчө жаңы чыккан телефондордо камералары өлө сапаттуу видеолорду тартат. Мындан тышкары үндү дагы өзүнүн ички микрофону болот, аны дагы өзүнө жаздырат. Дээрлик кыскасы, видео тартуу үчүн, бир контент жаратуу үчүн эч кандай кошумча түзмөктүн куралдардын деле кереги жок. Бир гана телефон эле жетиштүү. Бирок сапаттуу контент жаратуу үчүн 3 негизги курал керек болот десем болот. Бул биринчиси, эң маанилүүсү, бул деген тышкы микрофондор. Мен жаңы эле айтып кеткендей, ар бир телефондо өзүнүн ички микрофону болот. Ички микрофону деле үндү жакшы жаздырат. Бирок ал жакшы жаздырыш үчүн звук чыккан жерде туруш керек да, телефондун микрофону. Көп учурда андай болбой калат. Мисалы үчүн бирөөнөн интервью алыш керек болот, же болбосо жанагындай жаңылык телевиденияда, жаңылыктарда стендап жаздырат го, ошондо сыяктуу адам сүйлөп аткан үнүн жаздырыш керек болот. Эгерде телефон аркылуу, мисалы үчүн бир адам сүйлөп жатканды тартсак, 2 метр алыстыкта тартсак, мисалы үчүн, анын сүйлөгөнү дээрлик угулбай калат, эгерде ички микрофонго үн жазылып аткан болсо. Ошол себептен телефон кандай гана жаңы болбосун, канчалык кымбат болбосун, канчалык профессиональный болбосун, Pro Max'тар болбосун, баары бир эң биринчи, эң маанилүүсү бул тышкы микрофон керек болот. Эгерде сапаттуу видео тартам десеңер. Мындан тышкары штатив бул кошумча курал катары. Аны дагы кийинчерээк айтып берем. Эми үчүнчүсү жарык. Так, биринчиси. Ошол мен жаңы эле айтып өткөндөй, мурдагы сабакта үн боюнча тренинг болгон бизде. Мурдагы сабакта ошо үн видео тартууда үндүн маанилүүлүгү жөнүндө сүйлөшкөнбүз. Азыр болсо ошол ошону бир аз кайталап өтөт окшойм. Эң биринчиси бул ошо тышкы микрофондор. Мен жаңы эле айтып өткөндөй, эң жөнөкөй топтом деген бул эми жанагы сборка. Вот бул жерде сборкабызда телефон плюс наушник. Кыргызчасы кулакчын болот, бирок мен наушникти эле берейин, баарына түшүнүктүү болуш үчүн. Мисалы үчүн, эгерде интервьюну видеого тартып аткан болсоңор, эгерде силерде ушундай проводной наушник болсо, обычно проводной наушник бул жеринде микрофону болот, атайын үндү жаздыра турганчы. Мисалы үчүн бирөөнүн интервью алып атканда, ошол микрофонду адамга мынтип сүйлөп жаткан адамга жакындатып кармаш керек болот да. Негизи эле ошол ашыкча үндөрдү жаздырбаш үчүн дайыма жакын алып келиш керек да. Андан сырткары дагы беспроводной петличкалар болот. Булар, мисалы үчүн, бул жерде эң арзан петличка көрсөтүлгөн, беспроводной, Bluetooth аркылуу иштейт.
бир баасы эми бул наушниктердин бааларын кошо айта кетейин. Миң сом менимче бир подделкалардан баштасак бир 300-400 сомдон өйдө бир канча 20 000 чейин болот болуш керек примерно баалары. Бул беспроводной петличкалар болсо бул эң жөнөкөй, эң арзан петличка могул сүрөттө көрсөтүлгөн. Там 1500 1200 тегерегинде турат. Бул жерде вот моунус болсо бул телефонго туташтырат, бул болсо бул петличкалар микрофондор сүйлөп жаткан адамдарга вот тагып илип койсо болот да, что баалардын үнүн так жаздырыш үчүн. Ошо булар Bluetooth аркылуу иштейт. Вроде бы, эгер жаңылбасам, Bluetooth 5.0 деген азыркы жаңы версиясы. Азыр Bluetooth'дагы өзү протокол катары жаңыланып турат да. Ошондо бул эң жаңы протокол иштейт да, жаңы Bluetooth менен жаңы чыккан. Ошо 5.0 деген. Бул жерде ошол эки микрофон, бирөөнү мисалы үчүн эгерде эки адамдын диалогун тартам десеңер, экөөнү эки микрофонду мынтип кучаптап коюп, анан тарта берсеңер үнү да жакшы жазылат. Вот телефондун эмес, баардыгы салыштырууда билинет да. Мен азыр телефондун ички микрофонуна салыштырып айтып атам да. Ошол салыштырмалуу бул петличкалар жакшы жаздырат эми. Бирок бул мисалы үчүн эгерде видео тартып дайыма алектенем десеңер, анда эң башында ушундай микрофондон баштасаңар болот. Сапаты прям аябай сонун эмес, бирок жетишерлик, эми жакшы да. Андан сырткары буларды заряддап туруш керек болот. Андан сырткары буларды ар кандай помехилер да болушу мүмкүн. Бирок ал баардыгы эле түзмөктөрдө болот. Эгерде өткөн сабакта айтып өткөндөй, эгерде петличка сатып алууга же наушник сатып алууга мүмкүнчүлүк болбосо, анда экинчи телефон таап, экинчи телефонду микрофон катары колдонсоңуз болот. Мисалы үчүн, эгерде ушул сыяктуу азыр могу видео сүрөттө көрсөтүлгөндөй стендап тартып атсаңар, анда вот микрофондун ордуна телефондун ичине диктофон киргизип, аны ошол үндү ошол жаздырсаңар болот да. Анан кийин монтажда үн менен аудиону бири-бирине синхрондоштуруп, анан эми сапаттуураак видео контент жасаса болот. Экинчиси, үндөрү менен принципи баарын айтып өттүм окшойт. Эгер суроо болсо, суроону аягына берсеңер болот. Мен азыр штатив жөнүндө айта кетейин. Штатив эмне үчүн керек? Чтобы штативде видео тартууда кичине кадр стабильный болуш үчүн статикалык көрүнүп, кичине бир аз мындай профессиональный болуш үчүн ошондуктан штатив колдонулат. Бул бир. Же болбосо, мисалы үчүн, силер өзүңөрдү блогер болсоңор, өзүмдү өзүм тартам десеңер деле штатив колдонуп, штативге коюп, өзүңөрдү тарта берсеңер болот. Штативден тышкары ушундай мындай селфи палкалар болот. Селфи палкалар менен да тартсаңар болот. Бирок муну селфи палканы мындай палка катары колдонбойсуңар да, эгерде штатив катары тартам десеңер, анда вот жерге же столго же бир мындай жөн турган жерге такап, анан ушул аркылуу тартсаңар болот да. Бул болсо жөнөкөй штатив. Телефон, атайын телефонго арналган штатив. Булардын баалары 2000ден 3000 примерно ушундай болот. Бул селфи палкалар болсо бир 1000 сом тегерегинде болуш керек. Үчүнчүсү дагы пайдалуу сапаттуу контент же сапаттуу видео тартууга керектүү болгон үчүнчү курал бул
жарык жарык бардык съемкада керек болот. Дайыма көбүнчө операторлор өздөрүнүн дайыма жанына ар кандай светтин түрлөрүн салып алышат. Бул деген мисалы үчүн ар кандай съемка ар кандай жерлерде болуп калат. Мисалы үчүн караңгы помещенияга кирип, эгерде анын ичинде эч айнектери жок болсо же мындай свет жок болсо, анда ошо караңгы жерде видео тартуу мүмкүн болуп калат да. Телефондон эми эчтеке көрүнбөй калат. Ошондуктан как минимум мындай кичинекей свет алып алса болот. Булардын баалары деле бир 2000 тегерегинде батарейка менен заряддалат. Андан сырткары буга дагы запасной батарейкаларды алып коюш керек болот. Анткени тартып аткан учурда өчүп калганда как запасной батарея колдонуш үчүн. Андан сырткары вот мен жогоруда айтып өткөндөрдүн баарын бириктирген атайын даяр комплекттер, сборкалар дагы сатылат өзүнчө. Бул жерде мындай боя Ultimate Smartphone Video Kit деген сборка мисал катары көрсөтөйүн. Бул боя эми азыр ушул видео тартууга, үн жаздырууга керектүү болгон устройстволорду жасаган компания. В принципе, алардыкы эми сапаты боюнча баардыгы жакшы. Могул мисалы үчүн сборканын баасы $80 турат примерно. 7000-8000 тегерегинде да. Бирок мунун ичинде полный набор баары бар. Мындай биринчиден штатив бар. Атайын телефонго кармагыч менен. Анан мындай жарыгы да болот. Тоже жана өткөн слайдда көрсөткөндөй эле жарык да. Атайын телефонго арналган. Андан сырткары мындай пушка микрофону болот. Пушка микрофон деген вот телефондун микрофонун ички микрофону менен могул пушка микрофондун айырмасы бул чоң аралык, пушка микрофон чоң аралыкта жаздыра алат. Эгерде мисалы үчүн 5-6 метр алыстыкта турган адамды тартсаңар, ошонун үнүн деле жакшы жаздырып алат да. Телефон камерасына андай мүмкүнчүлүктөр жок. Бул болсо немеге могу пушка микрофонго тагылуучу материал, чтобы шамал учурунда ашыкча үндөр болбош үчүн ушундайларды тагып анан тартышат. Так, муну айтып өттүм. Мисалы үчүн да вот блогерлер, эгерде блогер болсоңор өзүңөрдү, эгерде силерде ушундай комплект болсо, анда силер өзүңөр деле тартсаңар болот, же болбосо ушуларды колдонуп более сапаттуураак контент тартсаңар болот да. В принципе, ошол конструкциясы жана комплекттин конструкциясы ушундай түрдө көрүнөт. Штатив, телефондун кармагычы, бул болсо микрофон, пушка. Микрофон, пушка телефон менен бир провод менен туташтырылат. Андан сырткары мен в принципе да. Так, в принципе, ошол менен окшойт. Кимде суроо бар, эгер суроо болсо, суроо берсеңиздер болот ушул тема боюнча. Son маалыматтар болду. Мен как раз кече жакында ушундай штатив алсам, мына телефон кармагычы дароо эле сынып калды да. Ошого эми дагы
алышым керек, кандайынан алсам, мына сиз көрсөтүп аткандар обязательно мына микрофону азыр пушка деп ошонусу өзүнү менен кылса бирге болобу или отдельно турсалабы? Мен көрсөтүп аткан бул сборка комплект өзү мындай баары бир эмеде сатылат да, бир коробкада. Бирок андан сырткары мындай штативдер, өзүнчө деле штативдер болот. Ушул штативдерди дагы өзүнчө сатып алсаңыз болот. Булар болсо билбейм, бир $40-50 тегерегинде турса керек, эгер өзүнчө штативди өзүм сатып алам десеңизчи. Мисалы үчүн силердин штатив кандай экенин билбейм, бирок могулар рынокто анча мынча сапаттуу болуп саналат да, анткени могул конструкциянын баары темирден жасалган, анан эми салмагы дагы оор болот, оорураак, ошон темирден жасалган эсебинен. Ошондуктан штатив там кулап кетип, же шамал элесе кулап кетип, түшүп калып дегендер болбойт. Мисалы үчүн могу конструкцияда деле вот телефон кармак, көбүнчө штативдерде, вот телефонго арналган штативдерде вот кармагычынан маселе болот да. Кээ бирөө пружинадан жасалган кармагычтар болот, бирок алар эң сапатсыз болот да, анткени пружина бат эле чыгып кетип, бузулуп кетет. Көбүнчө ошолор бат бузулат да, анан ошондуктан телефон түшүп кетип, сынып калып деген ушундай сыяктуу учурлар болот. Ошондуктан бул жерде техника алам десе, көбүнчө дароо эле сапаттуу техника алыш керек. Мисалы үчүн бул жерде деле вот кармагычы кичине ишенимдүүрөөк да. Бул жерде вот могул жерде могул бураманы монтип бурап, анан мындай телефонду бекитет да, пружинадан эмес. Кандай дейсиз? Болду, рахмат. Дагы кимде дагы суроо бар? Суроолор болсо берсеңер болот. Эгер суроо болбосо, анда ушуну менен тренингди аяктайлы. Эмки сабактарда дагы башка темаларда дагы тренингдер болот. Эгерде силерге кызык боло турган темалар болсо, анда группага эле жазып сунуштай бериңиз. Биз ал темаларды кийин чогултуп, ошолордун бирин тандап, анан ар бири боюнча тренинг өткөнгө аракет кылабыз. Ошол анда келе жаткан жаңы жылдар менен. Всем пока.